Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мисиргечи каналынын катталуучулары! 24 март 2022 жыл, Ош областы, Өзгөн районуна караштуу Алга айылына келдик. Бул жерде Ак Тилектин дагы жаңы тайы келип калыптыр. Ушул тайдан сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Эми бул өспүрүм экен, көрүп турабыз. Өспүрүмдөн Ак Тилек өзү бизге тааныштырып айтсын. Ак Тилек, айтчы, бул породасы кандай, жашы кандай азыр? А бунун породасы боюнча десек, першерон менен славка аралаш. Мына мынабу тишини түзө элек, мына көрсөң. Полторашка да. Полторашка. Ошондо 1,5 жашар болуп калат, э? Жакшылап көрсөтүп койсок болот экен. Бул баягында азыраак да экен. Ошого жүгөн салган экенсиң да? Жүгөн салдым. Эми бул чоң көрүнөт. Бойлору канча чыгып калат экен, бою? 1.65ке барып калат ака. 1.65ке барат, э? Ооба. Жаныбардын мындай көрүнгөндө эле чоң аттардай экен, көрүп атасыздар. Өзү мына 2 жашар боло элек тай экен, көрүп атасыздар. Ден соолуктары кандай, жакшы эле болдубу? Бар ака. Жебиши бар. Жебиши, ден соолугу зор да. Сиздерге мүчөлөрүнөн көрсөтөлү. Мына көкүрөктөн көрсөңүздөр болот. Баштары болот. Баары жайында экен сында. Туяктары, казыктары баары таза көрүнөт. Така боло эле экен, э? Ооба ака. Арткы соорларынан дагы көрсөңүздөр болот. 2 жыл такаласа керек. Кийинки жылдан такаласа болот. Ооба. Но туягынын арка жагында бир жеринде сыйрып алган экен, э? Ол машинада болгон. Портерге жүктөп атканда болгон да. Үстүнөн бир көрүңүздөрчү. Өтө жайында экен жаныбардыкы. И башты көрүңүздөр, башты. Акбаш ака. Кочкор тумшук өзү да. Кочкор тумшук, э? Жакшы экен. Бир эки бастырбайлыбы? Сени көп кыйнабайлы, бир аз бастырып коелу. Алып качып кетет, чындап эле азыр. Чуркаткан болсо алып качат де. Ооба, алып качып кетет. Ооба. Эми бир эки баскандарынан биздин алыста көрүүчүлөрүбүз көрүп койсун. Жакшы. Машина өтүп кетсин. Жакшы, бери жетелей бер. Сиздерге кыскача маалыматын берип көрсөтүп жатабыз, урматтуу көрүүчүлөр. Эгер жаккан болсо, өзүңүздөр жакындан келип көрүп, албетте, жакындан көргөн башка. Жаныбардын ден соолуктары баары таза көрүнөт. Болот, болот, Ак Тилек, өзүңдү көп кыйнаба. Эми ала тургандагы өзү келип көрөт болуш керек. Беш кашка деп айтсак дагы болот экен, көрүп атасыздар. Өң түстүү, аябай сындары келишкен өспүрүмдөрдүн бири экен. Андыктан колдон чыгарбаңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Эми баасына келеличи, баасын билели. Канча дейсиң баасын? Ака, 3,5 миң долларга койдум. Долларга 3,5 миң деп атасың, э? Ооба. Сүйлөшүүлөр болобу? Сүйлөшүүлөр болот. Анан баягы паспорт эме көп сурап чалдат да. Паспорт менен болсо 3,5 миң койбойт элем ака. Кымбатыраак болобу эле? Кымбатыраак болот эле да. Анан паспорт жок ака, ушул жерде туулган тайлар. Демек, бул жакта туулган да, э? Туулган тайлар. Мына ушундай, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге кыскача маалыматын берип айтып өттүк. Эми кимге жаккан болсо, өзүңүздөр жакшылап анализдеп, жакшылап сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Сиздерде ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мисир Кейжи каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар. Ачыгычы.